Отурумдун алдында адаттагыдай эле сүрөткө түшүү жөрүлгөсү аткарылды. Күн тартибине 14 маселе коюлган, дээрлик бир жылдык иш-чаралардын программасын талкуулап үлгүрүүлөрү шарт. Негизги суроо Борбор Азиядагы туруктуулукту жана коопсуздукту камсыз кылуу жана аскерий кызматташтык аркылуу аларды ишке ашыруу жолдору. Бүгүнкү отурумдун жыйынтыгы менен азыркы тапта коопсуздукка коркунуч туудуруп жаткан учурларга карата уюмга мүчө өлкөлөрдүн даярдыгын арттырып, каршы турууга өбөлгө түзөт деп ишенем. Дал ушундай улуттуу жыйынга жамааттык коопсуздук келишим уюмунун башкы катчысы, Бириккен штабтын жетекчиси, уюмга мүчө өлкөлөрдүн коргоону боюнча министрлери катышышты. Алар Армения, Белоруссия, Россия Федерациясы, Казакстан жана Тажикстан. Негизги тапшырма ЖККУ өлкөлөрүнүн аскерий даярдыгын илгерилетип, коркунучтарга эффективдүү туруштук берүү. КСБР ЦАР на территории Кыргызстана. Эң эле маанилүү иш-чаралардын планына Армениянын, Кыргызстандын аймактарында бүткүл күчтү топтоп командалык машыгууларды өткөрүү, ыкчам чара көрүүнү үйрөнүү, ошондой эле Белоруссияда дагы чалгындоо иштерин жүргүзүүнү өздөштүрүү, материалдык техникалык камсыздоо каражаттары менен Арменияда машыгууларды уюштуруу. ЖККУга мүчө өлкөлөрдүн аймагындагы коркунучтар өзгөргөн эмес. Атап айтсак, баңгизаттын трафиги, мыйзамсыз миграция, экстремизм жана терроризм эң эле кооптуу жай катары Тажикстан менен Ооганстандын чек арасы табылган. Ал жактагы көйгөйлөрдү комплекстүү чаралар менен чечүү зарылдыгын 6 өлкөнүн адистери бир үндөн белгилешти. Алардын топтомун бүгүнкү иш-чарада расмий түрдө бекитишти. Айтымдарында учурда негизги коркунучту мурун ИГИЛдин курамына кирген уюмдар туудуруп жатышат. Алар өз кезегинде Афганистандын аймагында түптөлүш. Это, конечно, связано и с той операцией, которую мы... Ага байланыштуу бул жылы биз бир катар чараларды көрүп жатабыз. Ал операция жалданма деп аталат. Анын жардам менен биздин жарандарды алдап алып чыгып, террористтерге кошуп жаткан күчтөрдү аныктап, курал жарак ташып жаткан өтмөктөрдү бууп салуу. Отурумдун соңунда дээрлик 12 документке кол коюшту. Алардын катарында ЖККУ өлкөлөрү ортосундагы кризистик кызматташуу борборунун ишин бекемдөө. Эми бир гана керектүү жабдыктарды орнотуу калды. Аталган техника жабык режимде иштөөгө жардам берет. Анткени кризистик чара көрүү борбору менин оюмча чечим кабыл алуунун убактысын ыкчамдатып, зарыл учурда тез-тезден чара көрүүгө жол ачат. Мындан сырткары ЖККУга мүчө өлкөлөрдүн тышкы иштер боюнча министрлери бүткүл регион үчүн маанилүү делген маселелерди 22 майда дагы карашат. Ал эми күз мезгилинде болсо ортого салынган маселелердин тизмеги мамлекет башчылардын кароосуна коюлат. Наргиз Асекова, Юлия Кулешова, Дмитрий Толстогозов, Апрель телеканалы.